баланын туулганда эмес турганда сүйүндөйт го. Ошол сыяктуу буну эми иштетиш керек. Кечээ президентибиз ошондой эле министрлер кабинетинин төрагасы түшүндүрмөлөрүн берди. Кумтөр ошол юридикалык жол менен Центр Гулт менен сүйлөшүү жолдору менен юридикалык жол менен ошо Кыргызстан мамлекетине 100% менчигине өттү дегенде баардыгыбыз сүйүндүк. Бул жакшы. Эми мындан кийин иштетип кетиш керек. Бирок мына бир жылдан бери эле тышкы башкаруу киргизип биздин жетекчилер биз тараптан Кыргызстан мамлекет тарабынан жетекчилер коюлуп бир жылдан бери иш болуп атпайбы. Анан эми үзгүлтүксүз иш болуп атканын көрүп аттык. Башында кыйынчылыктар болду. Башында кыйынчылыктар болуп ошол центрге болуп чыгып кетип атканда ар кандай өздөрүнүн фокустарын көрсөттү деген сөздөр айтылбады. Бирок ага туруштук берип биздин адистер топтолуп ишти токтотпой зиф деп коебуз жана заводду фабриканы токтотпой ишти алып кетти да. Эми мындан кийин да мен ойлоймун өтө тыкаттык менен иш алып барыш керек, даярдыктар бекем болуш керек. Анткени бул Кумтөрдөгү завод фабрика эң чоң деңгээлдеги чоң заводдор да, анын ар бир тетиктери сырттан келет да, ар бир тетиктери сырттан келет, чет мамлекеттерден келет. Мына ушулардын баарын запас менен камсыз болуш керек. Анан жана оор чоң техникалардын иштелиши, алардын баардыгы сырттан келет. Ошолордун баардыгына алдын ала пландары түзүп каражат маселелери так болуш керек, дайым болуш керек. Баягы бири бузулса экинчиси ордуна коюлуп иштеп кете тургандай иш болуш керек да. Анан Кумтөр өзү негизи 24 саат иштейт. Суткада 24 саат болсо 24 саат тынбай иш алып барат. Ал жерде оор техникалар да 24 саат иш алып барат. Бир да саат, бир да мүнөт өчпөйт да. Баягы ошонун негизинде жылына биз жана 18 тоннадан 20 тоннага чейин алтынды иштетип чыгарып атпайбы. Мына ошентип биз тараптагы кыргыз алтынынын ошо жетекчиси менен ошол жерде жетекчилер негизинде жакшылап иш пландарды бекитип ушул Кумтөрдүн пайдасын мамлекетке, элге иштей тургандай кылып иш алып барышты.